Учкун 2 конушунан 40 000 долларга 8 соток участок сатылат, туугандар. Участок ушул жерде, тептеги жерде жайгашкан. Участоктун размери ушул көчө тарабы 20 метр, арка тарабы 40 метр, тетиги песковокко чейин. 20га 40, кызыл китеп болсо бар, любой время барып госрегистрациядан өткөрүп берет. Бул жер, туугандар, Бишкек шаары, Первомайский район, Учкун 2 конушунда, Бишкек шаарына карайт. Анан кийин локацияда дагы аябай жакшы жер, туугандар. Бул жерден бир аз эле, мынакей, бир 300 метр турган болсок, ошол жерде мектеп бар. Жаңы салынып атат мектеп, мектептин жанында стадиондор дагы, садиктердин баары ошол жерге түшөт. Буюрса, мектеп 5-6 айдын ичинде бүтүп калчудай, аябай бат иштешип атат. Анан тетиги терек турат, туугандар, мынакей, тетиги теректерди көрүп турасыздар, э? Жактап кой. Ошол жерде Манас аэропортунун жолу, чоң трасса. Ошол главный чоң трассага чейин, калп айтпасам, бул жерден бир 500 метрдин тегереги түшөт. Сонун жер, 500-600 метр. Ылдый жагында дача суу, анан кийин эле Манас аэропорту. Ал эми өйдө жака чыга турган болсок, Манас айылы, анан кийин Фучка объездной, ошол жерде Ош базар, автовокзал ошол жерде салынат. Локация сонун жерде, Учкун 2 конушу, 8 соток участок, 40 000 долларга, мощный баа. Байланыш телефону болсо 0501 07 97 07, 0501 07 97 07 номерине кайрыла бериңиздер.